Ардактуу көрүүчүлөр, эфирибизде улантабыз. Сиздер көрүп жаткан НТС телеканалында Таң шоу теле берүүсү. Ал эми бизге ким жаңыдан кошуп жаткан болсо, жалпыңыздар Кутмантаң. Бизде дагы өзгөчө конокторубуз бар. Жалпыңыздарды экранга жакыныраак чакыралы. Биз таярбыз таныштырганга. Ооба. Жагымдуу, жандуу үндүү улайлы биздин студиябызда жаркырап кирип калган супсулуу эжекелерибиз. Маржан тобунун солисткалары Эльзара Өскөнбаева, Нуржан Түмөнбаева жана Эльмира Тажиева эжекебиз. Кутмантаңыздар менен. Кандайсыздар? Кыргызстандын эң эле сулуу айымдары десек болот. Рахмат. Кирип келгенден баштап аябай сонун бир мотивация менен Жанаттан да жыргатып атасыңар. 18 жаш деп жыргаттыңар. 17 жарым жаш деп жыргаттыңар. Чындыкты гана айтабыз, Маанаңыздар жакшыбы? Эң сонун. Келиңиздер анда алгач эле маегибизди баштайлык. Негизи Эльзара айым бизге жакында эле келип кеткен. Болбой эле кайра чакырып алдык. Ооба, бүгүн дагы деп турсаңыздар. Жакында бир чоң иш-чара болгон турат. Ал 28 февраль күнү Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда устаттан санат аттуу чоң программадагы концерт болгон турат. Дал ушул концерт тууралуу бүгүнкү маектин жүрүшүндө кененирээк сөз болот. Кимиңиздер баштайсыздар, концерт тууралуу сөз баштайлык. Чоң рахмат биринчиден чакырганыңыздарга. Негизи мен өзү ушу НТС телеканалына байма-бай каттайм, жакын жашайм дейм. Анан чынында ооба өткөндө эле келип кеткем, анан кайрадан ошол концертибиздин аркасы менен келип калдым. Негизи бул биздин Устаттан аманат деген концерттин башында турган уюштуруучу, продюсер десек да болот. Ушуну ойлоп тапкан, анан ишке ашыргана турган ошол биздин Нуржан Түмөнбаева. Ошо Нуржанга сөз берели. Негизи бул баягы айтып коет, башын баштап койгон эле мен болбосом, негизинен жалпы жөнүнөн айтып коет го, жалгыз кишинин колунан эч нерсе келбейт. Сиз демилгечи окшойсуз. Башын баягы ушинтип коелу деп сунуштаган мен болуп калдым. Бирок жалпы жөнүнөн жардам берген ушул Маржан тобунун кыздары. Анан эң башында бизди баягы башыбызда туруп бардык нерсенин жолун көрсөтүп аткан устатыбыз Роза эже. Анан ушул биздин Маржан тобунун түзүлгөнүнө быйыл 15 жыл болот. Ошонун негизинде ойлонуп отуруп ушул Маржан тобун 15 жылдан бери эң биринчи башталганда биз Кыргызстанды кыдырганбыз. 7 областын кыдырып, райондорду кыдырып, Роза эженин концерти менен ошол учурда түзүлгөн топ. Мына андан бери 15 жыл болуп кетиптир. Анан ошол 15 жылдан бери концерт бере элекенбиз, бирок баягы концерттерге катышып жүрөбүз. Мамлекеттик чоң концерттерге катышып жүрөбүз, бирок өзүбүз жеке концертибизди бере элекенбиз. Ойлонуп отуруп анан ушу кыздар менен баардыгыбыз сүйлөшүп, кеңешип анан эжеге айттык, эже бир өзүбүздүн 15 жылдык бир баягы тышоо кесип, отчеттук концертибизди берсек десек. Эже ушунчалык колдоп берди, сүйүндү. Ошонун негизинде мынакей 28 февралда улуттук филармонияда алгач рет ушул Устаттан аманат деген тышоо кесип концертибизди берген турабыз. Жалпы элибизде ошол концертке келип күбө болуп кетиңиздер демекчибиз. Анда ал күнү 15 жылдык тажрыйба, 15 жылдык мээнет акталып, аябай чоң программадагы концерт болот экен. Негизи программасы кандай болот? Маржан тобунун эле кыздарыдай, биз билгенде негизи топто 7 кыз бар э? Азыр 7 кыз бар. Негизи биздин топто Маржан тобунда түзүлгөндө 6 кыздан түзүлгөнбүз. Андан кийин отуруп, биринчи состав, экинчи состав, үчүнчү состав болуп, кийинки баягы келген эженин шакирттерин кошуп отуруп, жалпы жөнүнөн ушул Маржан тобунда ырдап кеткендер 10дон ашык кыз бар. Эми баягы кыз баланын ар кандай шарттары болуп калат экен, турмушка чыккандан кийин үй бүлөсүнө байланыштуу болуп калат экен. Биздин кыздарыбыздын көпчүлүгү ушул региондорго турмушка чыгып, ошол жакта баягы бирок ал жакта деле үй бүлө менен отуруп калбай, ошол жактан да шакирттерди тарбиялашып, кыргыздын салттуу музыкасын жайылтуу үстүндө аракеттенип атышат. Азаматта. Бул концерт тууралуу айта турган болсок, эмнеси менен өзгөчө болот? Маржандын кыздары менен өзгөчө болот окшойт. Эмнеде сүйлөсүн? Сүйлөбөй калам. Окуучулар менен чыккан өзгөчөлүгү болот окшойт деп ойлойм. Ар бир статустун шакирттери өздөрүнүн шакирттери менен. Өзгөчөлүгү ошол баягы Элмиш айтып өткөндөй, бизде баягы Устаттан аманат деп баягы биздин концертибиздин аты айтып тургандай, эженин өзүнүн баягы басып өткөн жолунда устаттардан алган аманатын бизге аманат кылып берип атат. Биз шакирттерибизге аманат кылып берип атабыз. Ошонун негизинде баягы биз шакирттерибизди алгач ушул филармониянын чоң залына алып чыккан турабыз. Ошосун кесип эже бизди кантип жетелеп чыкса, жөжөдөй кылып, биз дагы аларды жөжөлөрдү ошол сахнага алгач рет алып чыккан турабыз.
саламатсыздар. Негизи Роза эжекени баарыбыз билебиз, кыргыз эли билет. Анан ушул жерден пайдаланып сурап калайынчы. Роза эже кандай устат? Эме эже устат катары албетте ар бирибизди тарбиялады. Жеке эле чыгармачылыкта эмес, жеке жашоодо дагы өзүнүн бизге кошкон тарбиясы, талим тарбиясы, айткан насаат кеңештери абдан чоң, зор биз үчүн. Биз кичинекей кезибизде келгенде, мисалы, устатыбызды теледен көрүп эле ошо сулуулугуна сыктанып, жанынан бир жолу көрсөк деп келгенбиз да. Кийин өзү менен чогуу жүрүп калдык, чогуу ырыскылаш, насиптеш, анан азыр кесиптеш болуп калдык дегендей. Анан ошол эже көп нерсени үйрөттү негизи. Ырдагандан башка бизге аябай конок тосконду да үйрөттү, тамак тазаганын түрүн үйрөттү. Анан ушу жеке чыгармачылыктын өзүн, ырчылыктын өзүн жалгыз кесип кылбагыла деп баарыбызды мугалим болууга үйрөттү. Биздин эң чоң жемишибиз жана жеңишибиз ошол деп ойлойбуз. Себеби баардыгыбыз мугалим болуп, баардыгыбыз шакирт тарбиялап, учурда ошол эле ошо эжебиздин алдыңкы шакирттери эмгек сиңирген артист болуп отурат. Мээрим Карыпова эжебиз баш болуп, Азиз Батыров, ошол эле Кенже Күлбөкөй эжебиз жана Маржандын кыздары баарыбыз ошол мугалим болуп, мына биз Нуржан экөөбүз мугалим болгонубузга дагы 15 жыл болот, Кудай буйрса. Биз дагы ошо биз устатпыз деп айта албайбыз, бирок ошол келечекте биз дагы устат болгонго аракет кылып, кыргызга баягы агартуу жагына салымыбызды кошуп келатканыбызга эжебиздин эң бир эмеси зор десем болот, салымы чоң. Андан сырткары мынакей бизде комуз шарт деп айтып атабыз, ал эле эмес комуз шарт эле жүрө бербегиле деп үй бүлөдө бекем болгу. Анан кандай баягы кожойке деп коебуз, болуш керек ошол нерсени үйрөтүп, андан сырткары мына концертке чуркагандан бери иш кагаздардын үстүндө иштегенди үйрөнүп атабыз. Компьютерде отуруп алып ушунчалык бир эже жазат, аябай бат жазат, анан ушунчалык баягы тыңда. Биз бир тамган тапкыча эже мындай бүтүп коет. Анан иш кагаздардын үстүндө дагы азыр ошол иштегенди үйрөнүп, иш планыңар кана деп сурап калат. Иш план деген эмне, биз аны эми үйрөнүп атабыз. Ошолордун баарын үйрөтүп, азыркы учурда аз деле үйрөнүп атабыз. Азыр деле ошол үйрөнүп элекпиз. Дагы деле биз баягы башында кандай кичинекей кыз болуп келсек, эже үчүн дагы деле ошол боюнча кичинекей. Кээде тамашалап калабыз, эжебиз мындай урушпайт эми баягы макалга салып аябай катуу сөздөр менен ар жагына жеткирип айтып коет да бир нерсени. Анан эже эмчи эле ошо эреспи, биз деле чоңойдук, 40ка чыгалдып калдык десек, ай силер мага дагы деле кичинекей баласыңар деп калат. Ансандай дагы деле үйрөнө турган нерсебиз көп. Кесиптеш байкадыңбы? Роза эжекемдин мүнөздөрүнүн дагы бир өзгөчөлүктөрү, ушундай окшош сүйлөп отургандан бери окшош го. Ошону көптөр айтат, эмнеге окшошуп каласыңар? Себеби окшошоюн деле дебейсиң, бирок 5 жыл бою сени окутат да. Маңдайың отуруп алып, андай ырда дейт, мындай ырда, мындай сүйлө. Анан каалайсың, каалабайсыңбы? Кандайдыр бир окшоштуктар болот да. Биздин окуучулар деле айтып калат, аябай бирөө Нуржан эжең окшош экенсиң, Эзер эжең окшош экенсиң депчи. Анысы кандай окшошпой койбойт да. Бир жер болсо бир жер окшошот го дейт. Негизи биз билгенден бул күн кош майрам экен. Сиздердин Маржан тобуна 15 жыл болсо, ушул улуттук салттуу музыканын 20 жылдыгы экен. Биз билгенден 2013-жылдын 25 апрелинен бери бул күн ушул улуттук салттуу музыкага арналып белгиленип келет. Анан ушул салттуу музыка деп калдык. 15 жылдан бери ушул салттуу музыканын кайрыктарын чертип, кыргыз элине кандайдыр бир ушул руханий жактан, маданият жактан салымыңыздарды кошуп келесиздер. Анан азыркы учурда жаштар тарабынан кандай деп ойлойсуздар? Жакшы эле колдоого алынып атабы? Кызыгуу кандай жаштар тарабынан? Бизде мисалы убагында биз бешөөбүз эле бүткөнбүз. 2005-жылдары окууга тапшырып, ошол кезде мисалы азыр жылдан жылга аябай көп. Бизде студенттер 80ге чукул келип тапшырат, 100ге чукул, 50 жок дегенде. Убагында айтып атпайм, биздин убакта 5 эле окуучу тапшырса, ошону 4-өз бүткөнбүз да, же 3-өз. Азыр Кудайга шүгүр, жылдан жылга биз жыл сайын абитуриент кабыл алабыз. Аябай бизди ошо сүйүндүрүп атат. Билбейм, эл аралап көп комуз менен ырдабаса дагы кызыккандар көп. Анткени бизге көрүнүп турат, жылда бизде абитуриенттер келгенде. Биз мисалы комуз кармабай эчтеке билбей келсек, азыр билип келген дагы студенттерибиз көп. Кичинекей кезинен эле кызыгып, иримдерге барып, жанагындай кружокторго барып, үйрөнүп келген окуучуларыбыз да көп. Жылдан жылга ошол көбөйүп атканы бизди абдан сүйүндүрүп атат десек болот. Чынында ортодо бир кезде заманбап музыкага өтө ооп кеткенбиз. Комуз койгондо мындай аттатып түрдүрүү ийгендерди көп эле көрүп калганбыз да.
азыр кичине болсо дагы, кичине дебейин, эми ушу салттуу музыка бул эми жоголуп кетпейт деп ойлойм. Себеби кыргыздын канында айланып жүрүүчү эме көйнө өргүс байлык да. Ошол себептен тескерисинче көбөйөт го дейм. Кудай буйрса. Жаштардын агымынын бул салттуу музыкага агышы бул бир сүйүнүчтүү нерсе болсо, ал эми бир жагы мамлекеттик тарабынан колдоо кандай болуп атат? Ошол жагы менимче аксаган сыяктуу да. Мамлекет колдоп бербесе, бир нерсени өнүктүрүү негизи эле кыйын. Жылдан жылга, мынакей Элзар айтып өттү, жылдан жылга бизде ушу салттуу музыкада өсүү өнүгүү жакшы. Андан сырткары колдоо да аябай жакшы. Мынакей быйыл 20 жылдыгына карата чоң бир жакшы иш-чара өткөнү турат. Буга чейинки деле өтүп келген иш-чараларды мамлекеттин баягы колдоосу менен жакшы бир баягы башка мамлекеттен ушу салттуу өздөрүнүн салттуу музыкасын алып жүргөндөрдү чакырып, баягы эмне деп коет, эл аралык деңгээлде жакшы болуп өтүп жүргөн. Быйыл дагы ушу салттуу музыканын 20 жылдыгына карата баягы эженин азыркы күнүнөн баштап, эже деген бир жыл мурда даярданат эмеспи? Даярдыгына карасак, жакшы болчу да. Жакшы болчу да. Быйылкы 20 жылдыгына мамлекет колдошчудай да даярданды. Мамлекет ушул учурга чейин колдоп келди, бирок дагы деле колдойт болуш керек деп ишенем. Анткени себеби биздин бул салттуу музыкабыз, Элзар айтып өткөндөй, биздин өнөрүбүз, баягы руханий байлыгыбыз десек болот да. Сөзтүрмө. Андай сиздер бул концертти жыйынтыктап туруп эле кийинки концертке даярданып баштап турасыздар. Бизде аябай көп концерт. Буга чейин эле мен билгенден Камбаркан кайрыктары концерти болуп өттү. Эң сонун ошол жөнүндө сүйлөп беребиз. Кандайсыз? Нерсе отаңыз жакшыбы? Ойгон элек. Уйкуңуз канбай калган окшойт. Камбаркан кайрыктары дегенде эле эң сонун өттү концерт. Ушул ойдогудан дагы эң жогорку деңгээлде өттү десем болот. Баарыбыз аябай сүйүнүп, ушундай элдин кабыл алуусу сонун болду. Элдин ушундай кол чаап, бизге дем күч берип отурганы шыктандырды да бизди. Элзар жекебиз дуэт ырдадык сизге, Эң күчө ошол жакта жүрөт, Элмира ушундай чууп. Элмираны көбүрөөк Элдин деми сонун да бирок. Элмираны көбүрөөк сүйлөп аткан бирден бир себеби. Ошол да койсо. Бүткөндө бул кызыбыз кыргызча жакшы жакшы сүйлөбөйт. Бирок кыргызча жакшы ырдайт дебейсизби? Канисер, ырдап калдык эми. Ооба. Комуздун күйүүсүн бүттүрбөй эле жаңы чыгармага кезек берели. Кайсы чыгарманы аткарып бересиздер? Эсенкул Ибраев атабыздын сөзүнө жазылган Устатыбыздын Учкул ойлор деген ол. Мен алардын билбей туруп жаманын, жакшыларын кантип алай алам. Ой, жакшыларын кантип алай алам. Баса турган кезде баспай эринсең, кийин
башкаларың чын кызылдап. Ой, ким дәптери чын кызылдап. Ай, баракелди, колчолор болсун, азаматсыздар. Сиз сонун эле ырдайт турбайсызбы? Кыргызчабы? Негизи бул концертке даярдыктар азыртан эле башталыптыр, анан бул чыгармаларды аткарылабы ошол жактан да? Бизде жалпы жөнүнөн ушул терме санаттар, дастандар, кичи эпостор, анан ушул баягы элдик чыгармалар. Көбүнчө, э? Көпчүлүгү ошондой. Эстрада жалпы мындай почти жокко эсе эстрада багытында биз баягы устаттан аманат болгон үчүн биздин концертибиздин аталышы, биз ушул устатыбыздын көпчүлүк ушул репертуарында чыгармаларды шакирттер аткарабыз. Устатыңыздар өзү да ырдайбы? Ооба. Бүгүн ырдайт, э? Бул ошол концертте Роза Аманова жана шакирттери Маржан тобу деп айтылып турбайбы? Ошондуктан бул жакында эле эженин концерти болуп өттү. Ошонун негизинде баягы сураныштар боюнча десек болот. Кайрадан баягы эже өзү эле баягы өзү жекече ырдап калбасын деп жалпы шакирттерин кошуп Маржандын 15 жылдык баягы чыгып эл алдына таанылып калганын негизинде да чогулуп ошол биргеликте Роза Аманова жана шакирттери Маржан тобу деп айтылып калды. Азаматтар азыркы учурда саналуу эле күндөр калыптыр концертке дагы, анан билеттер сатылып бүтүп калды окшойт, э? Калган жок дейт, э? Билеттер боюнча Элзар жакшы билет, жоопту Элзар да. Жооп бердиңби? Билеттердин баарын Элзар жасап бүтмөй болду. Жок, мен билет сурайын деген деле оюм жок, негизи суроо башкада болчу. Билеттер чынында жакшы эле, Кудайга шүгүр, бир 70% сатылып калды. Анан биз ошо концерт кейжи менен өнөктөшүп атканбыз. Алар дагы сатып жатышат учурда. Анан ар бирибизге деле жеке кайрылгандарга өзүбүз алып берип атабыз. Мен сурайын деген нерсе кайсы мундагы кишилер көрүк алып атышат? Сиздердин угармандар кимдер? Негизи албетте эми биздики орто муундан өйдө кетет болуш керек. Эми жаштардан деле бар. Жаштардан биздин шакирттерибиз өзүлөрү келип отуруп конок болуп көрүшсө болмок, бирок концертке катышканга байланыштуу ошо ата-энелерине алып берип атат. Анан биздин студенттер университетте, Бишин Айлатындагы искусство жана маданият университетинде жаштардан алар обязательно сөзсүз түрдө кечиресиздер барат болуш керек. Анан көбүнчө ошо улуураак, орто муундан жогору десем болот. Билеттердин баасы 800 сом, 700 сом, 500 сом. Кошуласызбы? Кошулам. Билет алга менден деп койсоң болобу? Өзүмдөн алсаңыздар да болот. Инстаграмдан жазсаңыз да. Инстаграм нигиңизди айта кетиңиз. Таджиева Эльмира деп эле жазсаңыздар табасыздар. Өзү жеткирип берем деп. Өзүм жеткирип берем. Бекер жеткирүү бар деген. Жеткирип берүү акысыз, э? Мисс Кыргызстан десем эле чыгат го да бул эжелер менен. Азаматсыздар. Анан бул концертте мурда ырдап кеткен Маржан тобунун солисткалары да ырдашат келип, э? Ооба, бул концертте биздин ошол Маржан тобу түзүлгөндөн ырдап кеткен жалпы ошол биздин чогуу жүргөн кыздарыбыз, ошо региондордо кыздарыбыз келип ырдашат. Алар да өздөрүнүн шакирттерин, жөн келбей шакирттери менен келип, ошол устаттан аманат концертинде өздөрүнүн устаттык баягы кандай окутуп атат ошону көрсөтүп, өздөрүнүн шакирттерин да сахнага алып чыгышат. Алар дароо эле даярдыгы менен келишеби же азыр бул жака келип даярданатышабы? Бул концертке мына жакында эле даярданып баштаган жокпуз. 2 айдан ашып калды. Анткени концерт уккан күндөн баштап эле баягы экинчи жумуш катары, өзүнүн жумуш катары келип даярданып 1 саат ошол жумуш катары эле келип даярданып атабыз. 2 ай болуп калды. Азаматсыздар, ушундай мээнетиңиздер акталып концерт жогорку деңгээлде өтсүн дейсиз, кесипеш. Азаматсыздар, келиңиздер. Ошонуңуздар ырас болсо, жайыңыздар кубач болсо деп бир жакшы чыгармаңыз. Биз анда ошо Талдактанов атабыздын сизге деген чыгармасын аттап берели. Арзумда сизге арнадым, арамыздан алыс болсо да эй, асылма сизди тандадым. Жаркырабаң аткан таңдайым, жалындаба жүрөк ардайым,
Жашыңыздан үйдө болсо даңи, жаштыгыма сизге карынадым. Жазында қалсаң айтылбай, жаштанан үмүтүзөйүн. Демиден ашуру тизейин, белгилуңа жерден күтөйүн. Бугачыма болуп келиңиз, болоюна сиздин үкөйүн. Адашында қалсам тапмақмын, ағатая сізді қайыр еле. Сүйінуна жолу тар беле, сындығына қандай жан бере. Қайрадана келсем жаш оғыл, сүймекміна сізді қайыр еле. Колчолор болсун, кесиптеш Маржандын кыздарына ашык болдум. Бойдоктор деле барды ал. Жакшылап сүйлөшүңүздөр деп атайын биз алып келген жокпуз эфирге деп койбойм. Бир эле кызыбыз калды. Менин кесиптешим ашык болгон кыз жок. Негизиби? Анда ойлонуш керек экенбиз. Ошо бизде Маржан тобунун эң баягы кенже кызыбыз бар. Топулдап азыр ошол концерттин жумуштары менен, билеттер менен чуркап жүргөн учуру, ал сен чуркап жумуштарды кыл деп аны калтырып коюп, өзүбүз ушул эфирге келген учурубуз. Назгүл деген топулдаган татымтай кызыбыз бар. Назгүл 22-де болуш керек. Дагы Ошону ала келсеңиздер болот. дагы бир кызыбыз бар, Беназир Токтобекова, ал кызыбыз да. Дүйнө жүзүндө эң сулуу айым деп айтсак болот. Учурда ошон үчүн да таң эрте кичине кыйналбайт. Кичине өзүн эс алсын дедик. Ансыз да күнүгө репетицияга келип атат. Анан Кудай буйрса көз жарып алса, аман эсен анан экөөнү бир эфирге жиберели. Эмкисинде келбейш. Сен кесиптеш калган сууларды концерттен көрөбүз. Макул. Жалпы ушул элибизге ушул кайрылып, баягы кызык болуп атат болуш керек. Эгерде жан дүйнөңүздөрдө терме санат, ырларды, жагымдуу элдик чыгармаларды окуңуздар келсе, жандуу үндүү окуңуздар келсе, жан дүйнөңүздөр толуктап кетиңиздер деп чакырып кетели. 28 февралда Улуттук филармониядан күтөбүз. Келиңиздер, сизге дагы эркин микрофон сунабыз. Чоң рахмат, таң эрте келип биз менен кошо элдин кошо маанайын көтөрүп дегендей. Азыр Кудай буйрса жумуштарыбызга кетебиз. Сонун маанай менен дагы бир жолу чакырганыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Кудай колдоп, ушу биздин Маржан тобунун концерти жакшы өтүп кетсин, тилегибиз, максатыбыз орундалсын. Чоң рахмат. Элмира эжеке. Чоң рахмат. Ушундай эфирге чакырып, бизди эл менен баарлаштырып атканыңыздарга. Бүгүн эртерээк ойготуп койгонуңуздарга Уйкум ачылбай атат дегенде. Барыңыздарды күтөбүз. 28 февраль Кыргыз улуттук филармониясынан Маржан тобунун концертинен күтөбүз. Келиңиздер, өкүнбөйсүздөр, сонун концерт болот. Рахмат. Сиздерге чыгармачылык ийгилик, көптөгөн элибиздин сүймөнчүлүгүнө айланып жүрө бериңиздер. Өзгөчө сиз эртерээк туруңуз мындан кийин. Эми ачыла баштады, дагы бир саат берип койгула. Алгач ушундай сонун маек үчүн анан жандуу үндүн коштоосунда, комуздун коштоосунда аткарып берген чыгармаңыздар үчүн сиздерге ыраазычылык. Ушул концерт жогорку деңгээлде өтсүн, элдин алкышына арзыбай эле ар дайым жүрө бериңиздер. Рахмат. Эң башкысы айтарым, ушунтип эле жаркырап эле жүрө бериңиздерчи. Элдин сүймөнчүлүгү. Рахмат. Келиңиз, биз дагы элибизге дагы бир жолу эскерте кетели. Урматтуу кыргыз эли, Устаттан аманат аттуу концерт 28 февраль күнү Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында болуп өтөт. Ырлардын бардыгы жандуу, ал жерде сиздер сүйгөн Маржан тобу өз талантын көрсөтөт. Андыктан сөзсүз түрдө келип, билеттер саналуу эле калыптыр. Алып жетишип калыңыздар, Биз албетте барабыз. Чыдамсыздык менен биз дагы күтүп атабыз дейли. Биз эфирди улантабыз. Ооба. Жагымдуу, жандуу коштоосунда сонун музыкаларды уктук. Эми болсо кесиптеш таңкы күнүгүүгө жөнөп кетелик,
денебизди анда кичине чыгалтып көрүүчүлөрдү жалпы көнүгө чакыралы дагы биз дагы чогуу жасайлы.